Салам, кыздар! Мен силер менен бүгүн доктор Сагынбаеванын күнүмдүк уходовый косметикасы менен бөлүшкүм келип турат. Мен бул косметиканы уже экинчисин колдонуп, абдан жагып, сиздер менен бөлүшүүнү туура көрүп атам. Мен биринчи ошо гидрофильный масло менен бетимди аябай тазалап алып, экинчи бир эле тамчы умывашкасын аябай көбүртүп, бетимди көбүртүп, аябай жууйм. Анан жылуу суу менен жакшы көбүртүп жууп тазалагандан кийин тоник сыйпайм. Тоникти, мага абдан жакканы бул тоник болду. Бетиңди абдан бир сонун назик кылып берет экен. Анан тониктен кийин мен бүгүн биринчи жолу колдонуп атам, кызарганга каршы ушундай крем алгам. Ошону бүгүн колдонууну туура көрүп турам. Анан аны сыйпайм дагы, ушундай супсулуу болуп калабыз. Эля, сага чоң рахмат, ишиңе ийгилик, эки дүйнө бактылуу бол. Дайыма чалсак, жакшы жооп берип, жакшы кардарларыңды жакшы тейлейсиң. Ишиңе ийгилик каалайм, сага чоң рахмат.